Математика бұл илимдердің падышасы. Ошол эле учурда IT сферасындагы бүгүнкү күндөгү керектүү тармактардан бири. Илим менен техника өнүккөн бул заманда IT адистери абада эле керек. Бул жаатта ийгилик жараткан кыргызстандык азаматтардан да уучубуз кур эмес. Бүгүн сөз кыла турчу каармандарыбызда эл аралык олимпиадаларга катышып, байгелүү орундарды багынткандар. Кабарчыбыз Айдар Темиралиев алар менен баарлашып келди. Есть одна очень... Темирлан Кыдыралиев 16 жашта. Анын көздөгөн максаттары көп жана маанилүү. Темирлан үстүбүздөгү жылдын жаз айларында математика сабагы боюнча Англияда өткөн дүйнөлүк олимпиадага катышып, өз күчүн сынап көргөн. Олимпиадага катышуу ал үчүн өтө маанилүү болгон. Биринчиден чет өлкөгө чыгып эл менен аралашканы болсо, экинчиден жаш математиктер менен тажрыйба алмашууга да мүмкүнчүлүктөр жаралган. Азыр ал чет тилин да үйрөнүп жатат. Жакынкы күндөрү чет өлкөнүн жогорку окуу жайына тапшырууну пландоодо. Ну, я пошел в школу 5 лет, получается. Мен мектепке 5 жашымдан баргам. Номер 61-чи орто мектепти окуп бүтүрдүм. Менин математика кызыгым кичине класста окуп жүргөндө эле башталган. Мага сабакта татаал эсеп маселелерди эсептеп чыгарып коюу оорго деле турчу эмес. Кийинчерээк мектеп аралык, район аралык олимпиадаларга катышып баштадым. Ар дайым алдын корундарды алчумун. Жакында эле Лондондо өткөн олимпиадага барып катышып келдим. Ал жака дүйнөнүн жүздөгөн шаарларынан жаш математиктер келишти. Андан кийин Москва шаарында өткөн олимпиадага катышып, ал жактан коло медалына татыдым. Пытался участвовать в разных олимпиадах. Бүгүнкү күндө бир кесиптин ээси болуу абдан маанилүү. Темирлан билимин башка өлкөдөн улантса да окуусун аяктаган соң Кыргызстанга кайтып келет. Мындай пикирин атасы Улан Кыдыралиев билдирет. Анын айтымында келечекте Темирлан алган билим тажрыйбасын Кыргызстанга жумшайт. Ал өзүнүн уулу менен сыймыктанат. Билим берүү министрлигине рахмат айткым келет. Билеттерин сатып бергенге жардам берет, анан биз деле эметалар виза, ну, жок дегенде бир поездка $1000 чыгып кетет бизден деле. $1000 акча чыгып кетет. Визасына, тех пиягыначы. Бирок билетин жашоосун министрлик төлөп берип атты. Влад Виляев болсо келечектеги чоң программист. Ал учурда 9-чу класстын окуучусу. Влад Виляев 6-чу классынан тарта эле компьютер менен иштөөнү жакшы өздөштүрүп баштаган. Анын алдыга койгон максаты Россиянын жогорку окуу жайына информатика факультетине тапшырып, келечекте чоң программист болуу. Влад Виляев 14 жашында информатика боюнча эл аралык олимпиадага да катышкан. Ал тандаган кесип бүгүнкү күндө абдан популярдуу жана бул кесипке болгон талап жогору турат. Я участвую в олимпиадах с 6 класса. Мен информатика кесибин тандаганымдын себеби ошол математика, физика, химия илимдери бүгүнкү күндө информатикага көз каранды. Жакында эле мен дагы Темирлан менен бирге Москвага олимпиадага барып катышып келдим. Ал математика боюнча, мен болсо информатиканан. Мен мындай жогорку деңгээлдеги олимпиадага биринчи жолу катыштым. Мага абдан жакты. Олимпиаданын аркасынан өзүмө дагы тажрыйба топтодум десем болот. Учурда маалыматтык технологиялар чөйрөсүндө популярдуулук өсүп жатат жана ага кызыктар адамдардын саны арбын. Буга ылайык таланттуу балдарга кошумча билим берип, чет өлкөдөгү жогорку окуу жайларына даярдап жаткан адистер да жок эмес. Если говорить о важности обучения. Бүгүнкү күндө дүйнөдө IT технология менен иштөө кенен жайылтылган. Кыргызстанда да жаштардын IT технологияга кызыгуусу көбөйдү. Биз таланттуу улан кыздарды алдын ала IT технология менен иштөөгө даярдайбыз. Бизден билим алган көптөгөн балдар кыздар бүгүнкү күндө чет өлкөлөрдө билим алуусун улантып жатышат. Учурда бизде 14 бала окуп жатат. Алар бизден экзаминден өткөн соң эл аралык олимпиадаларга катыша алышат. Эгер жакшы жыйынтык чыкса, чет өлкөдөгү жогорку окуу жайларында акысыз окуй алышат. Бүгүнкү күндө өлкөдө өз алдынча өнүгүүгө умтулган жаш адистердин саны аз эмес. Өлкөнүн келечеги мына ушундай билимдүү жаштардын колунда. Айдар Темиралиев, Нурдан Сергеев, Пирамида.